Урматтуу министр, бир суроо. Мисалы айтып атпайсызбы, чет өлкөдөгү айрым мамлекеттерде ушул талап бар экен, туурабы? 12 жылдык болмой сайын 1 жыл талага кетет экен. Бизче подкурс деп коет эле. Подготовительныйга 1 жылга убакыт кетип калат экен. Ага тамак ашка төлөш керек, жатканга төлөш керек, иштегенге иши кылып, ушуну айтасыздар да. Андан көрө бул жактын даяр документ менен барсындагы 1 жыл коротпой эле барып кирип кетсин деп атасыз. Афганистанда чет өлкө, Зимбабведа чет өлкө, Вьетнамда чет өлкө, Германияда чет өлкө. Кайсыл мамлекеттерде ушундай талап? Так айтыңызчы. Эгерде Афганистанда болсо, же Конгодо болсо жөн эле коелу. Анан эгер биздин адамдар, жаштарыбыз барып, илим алып, өсүп, Кыргызстанга бир жаңылап келе турган тармактар болсо, андан талкуулайлы. Чоң рахмат, Нуржигит Калырбекович. Италияда, Европа мамлекеттеринде, Америка мамлекеттеринде. Америкада 12 жыл билем. Европада кайсы мамлекеттер? Европада, Италияда, Германияда. Андан тышкары мына баягы Япониянын өкүлдөрү келишти. Биздин ошо 1-чи курска алат элек, бирок силерде 12 жылдык деп жасылуусу жок экен. Биздин студенттер мисал мындай деп атышат да, биз бияктан ошо курсы по подготовке японского языка ачып берели. Анан бирок силер дагы ошо 12 жылдыкты аракет кылып киргизсеңер, биздин студенттер, силердин бүтүрүүчүлөр биздин 1-чи курска киргендей мүмкүнчүлүк болсо деп атышат да. Андан тышкары мына Кытайга дагы баягы ошо Кытайдын посолу менен сүйлөштүк, а жерде дагы 12 жылдык экен. Анан то есть ошо бул окуучулардын, бүтүрүүчүлөрдүн шартындагы жеңилдеткенге иш аракет алып барып атабыз. Мен эмнеге муну сурап атам? Ушунча жолу келип, мындай так түшүндүрө албай койдуңуздар да. Анан жакында Грузияда аябай чоң билим берүү тармагында реформа кылган Дмитрий Шашкини деген министр болгон, билесизби? Саакашвилинин убагында. Атайын ошону менен сүйлөштүм. Ошол кишинин убагында Грузия 12 жылга өткөн экен. Анан эмнеге мынтиңер десем, биздин жаштардын көбү дейт, Грузияда окугусу келбейт дейт. Европада көбүнчө Германияда окугусу келет дейт. Анан чындап эле ал жакта 12 жылдык билимиң болбосо 1 жыл талага кетип калат экен. Ошону мага түшүндүрүп берди да. Сиздер түшүндүрө албаган нерсени. А бирок биздин жаштарыбыз дейт. Мисалы Европага жакын болгондуктан Кореяга барбайт, Кытайга барбайт, Японияга барбайт, ал жакта кандай экенин билбейм. Биз Европа үчүн гана өзгөрттүк деп атпайбы? Ошону мындай, анан экинчиден мына де факто, де юре дегенди билесиз да. Де юре биз канча 11 жылбы? 89 жылдан бери 11 жыл. Ага чейин 10 жыл болчу. Де факто канча жыл? Айта аласызбы? Канча жыл окуйт балдар? Микрофон жандырсаңыз, де факто. Азыркы учурда мына 12 жыл эле окуп атышат биз. 12 нулевой чында бардык мектептерде барбы? Менин кызым го 1-чи курска эле барды. 1-чи класска барды дароо эле мамлекеттик мектепке. Нулевой подготовительный класстар бизде мектептерде бар азыркы учурда. Плюс подготовительный садикте да бар да. Ошо садикке барбай калган балдар, подготовительный группаларга барбай калган балдарыбыз ошо нулевой класска барышат. Эгерде 12 жылдык болсо, анда подготовительный садиктегилерди жок кылып туруп ошону мектепке айландырасыңар да ушулбу? 1-чи класс кылабыз. Эми ушинтип түшүндүрбөйсүзбү? Эчтеке өзгөрбөйт. Баягы подготовительдегинге акчаңарды кетирбейсиңер, убактыңарды кетирбейсиңер, энергияңды кетирбейсиңер, мектеп өзүн алат. Мына мени мектепке барганда атамгасын үйрөткөн. Азыр мектепке барсаң, атамгасын неге билбейт деп кайра сага претензия коет. Аны 0дон баштап ошо жактан үйрөнөт. Ошол системаны киргизебиз. Болгон эле азыркы 12 жылды нулевойун 1ге айландырабыз дагы 12 жыл болуп калат. Түшүндүрүңүз кылсаңыз болот эле да, туурабы? Ошон үчүн ушу өзүңүздөрдөн кетет да, макул болуптур. Азыр элибизде буга сиздер түшүндүрө албагандыктан мана аябай начар. Анткени көпчүлүгү балдарын чет өлкө окутайын дебейт. Чет өлкөдө окуйм дегендер процентном соотношении бир 5-6% болуш керек, же 10% ашып барса. Мындай кылса болобу? Эгер такыр мындай түшүнбөстүк болсо, чет өлкөдө окуйм дегендер калып туруп 12-чи класста окуй тургандай кылып туруп, мисалы кийин. Кээ бирлеринин 12 такыр керек эмес. Бүтөт, ал слесарь болуп иштеши мүмкүн, КГНУга тапшырышы мүмкүн, Балтийка тапшырышы мүмкүн. А бирөө Германияга барам, ал жакта Гумбольдт университетинде окуйм деши мүмкүн, туурабы? Ошондой учурда 12 мына на выбор десеңиздер болобу? Анткени Кытайда билесиздер, бир мамлекет эки система. Капитализм дагы бар, ошол эле мезгилде социализмде иштеп атат, туурабы? Ак мышыкпы, кара мышыкпы чычкан алса болду деп туруп алар иштеп атат. Ошонун жагын ойлонуп көрдүңөрбү? Анткени көрдүңүзбү? Коомчулук, биздин депутаттар жөн айткан жок, коомчулуктун пикирин айтып атат. Нуржигит Калырбекович, биз деле ошо коомчулук менен аралашып, коомчулуктун пикирин угуп атабыз. Алар менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Анан чындыгында ошол көйгөйдү
чечелди. Анан бул жерде эми жалгыз эле 12 жылдыкка бул макулдашуунун ичинен 12 жылдыкка балким басым жасабай жанагы мугалимдердин билимин жогорулатуу нерселерди ишке ашырабыз. Андан тышкары ошо педагогикалык окуу жайларда окуу программаларын кайра иштеп чыгабыз. Ар бир предмет боюнча предметтердин мазмунун STEM предметтер деген эмнелер? STEM предметтер. Бул жерде наука, инженерия, математика, технология предметтери. Анан бул жерде ошо чет искусствону да кошуп атабыз. То есть STEM предметтери дегенде биз эми ошол эле адабият аркылуу, ошол эле тилдер аркылуу инженердик тексттерди окуп жеткире билүүнү үйрөтөлү деп атабыз. Албетте, бул жакта жапжакшыныка кылып турганын жазыпсыздар. Өзү реформа, билим берүүнү реформалоо боюнча бөлүмү турбайбы Азия Унико банктан, турабы? Сизде мындай реформалоо боюнча конкретно вижен барбы? Стратегиялык план? Стратегиялык планыбыз бар. Ошол стратегиялык пландын негизинде ушул сунушталган, бизди ушул стратегиялык пландын негизинде өнүктүрүүгө жардам бериңиздер деп. Мейли, анда мен карап чыксам жакшы болот эле, анткени билим берүү тармагына абдан кызыгам. Мына жыйынтыктоочу оюмду айтып коеюн. Биздин убакта мен 94 жыл мектепти бүткөнмүн. Өтө бактылуу болот эгерде Бишкек окууга келсек. Азыркыдай чет өлкөгө андай мүмкүнчүлүктөр жок болчу. Азыр эми тил билгендер көбөйдү, дүйнө кичирейип баратат, глобализация, безвизовый режимдер кирди, балдардын амбициясы чоңойду, жеке менчик мектептерде тилдерди билип чыгып атат. Ошолордун көпчүлүгү азыр сурасаң, мисалы, элитный школаларда окуп аткандардан, Кыргызстанда калбайм дейт. Калсам да же Американский университетте окуйм, болбосо это минимум деп айтышат да, же Америка, же Европа деп айтат. Анан Япония, анан Австралия, анан Корея. Ошондойлордун кызыкчылыгы үчүн 12 жылдык десеңиз, ушуну жакшылап түшүндүрүп бериңиз. Биздин убакта выбор эмне болчу? Эң жакшысы КГНУ, Палтех, туурабы? Анан ушул жакка келип карап көрөт элек. Дагы кайсыка БГУга кирип көрөт элек. Ош мамлекеттик университети, анан ошол убакта Талас университети ачылган, Батка университети ачылган. Азыр выбор бүт дүйнө, глобализация. Ошол дүйнөгө чыгып билим алып келсин деген балдардын гана кызыкчылыгын ойлоп шарттарын түзүп берип атабыз деп түшүндүрө алсаңыз түшүндүрө алдыңыз. Түшүндүрбөсөңүз коомчулук каршы болсо, биз коомчулук тарапта болобуз. Чоң рахмат. Нуржигит Кадырбекович, бул жерде мындай болот ба? Биз 12 жылдыкты бүгүн эле киргизе койбойбуз. 1-2 жыл дагы даярданабыз, жана документтер жасайбыз. Анан ал толук кандуу кирип кеткиче дагы канча убакыт өтөт. Бирок биз 9 деле 10 деле жыл кыла алабыз. Бирок Кыргызстандын ичинде эле айланып эле жүрө бергендей да болбойт да. Ошондуктан